Бул жерге обычный неме салынат, лампочка. Ал менен ичинде ошо жылуулук кармалып, бул болсо жылуулук өткөрбөгөн материал пеноплекс. Уран жасаган бул инкубаторга 30 жумуртка батат. Бул аппаратка салынган жумурткалардан 20-25 күндө жөжө чыгат. А бул чыгышына буйрса самалы күндөр калды. Ошол жөнөкөй кылып жазагам. Мындай жагылат. Булар болсо дымоходтору. Бул эки дымоход койгом. Бул жердин аба кирип чыгып вентиляция болуп туруш үчүн. Уран быйыл Атбашы районунун Карасуу айылындагы Карбек Карпбеков атындагы орто мектебинде 8-чи классты аяктады. Ал бул эмгегин ишке ашыруу үчүн дээрлик 1 жылдан ашык убакыт коротту. Уран өз оюнан чыгарылган, элде жок ачылыш жасоону мурунтан эле кыялданып жүрчү экен. Акыры ага үй канаттуулар тууралуу китеп жардам берди. Күнү-түнү китептен башын көтөрбөй окуп жатып, жүзө чыгарган инкубатордун макетин жасап чыкты. Бул аппаратты, бул терморегулятор деп аталат. Бул терморегулятор ошол мен муну буга чейин билген эмесмин. Анан мен буга башка биринчи жасаган инкубаторлорго башка градусник салып көрдүм. Бирок ал бир температураны кармабай градус аябай өйдө жогору болуп кетет экен. Ошондуктан анан теплый полдугун карап көрдүм. Анан китептерин окусам ошо терморегулятор деген атты угуп калдым. Анан интернеттен кирип карадым, терморегулятор ошол жерде бар экен. Атайын ошо инкубатордукы деп анан Бишкектен алдырып келдим. Нымдуулук болуп туруш керек, 60-70%. Вентиляция бул ушул аппараттын ичиндеги бардык тарабына абаны, ушул жылуу абаны жеткирип туруу үчүн жасалган. Уран бул кол эмгегине 3000 сомдой короткон. Акчаны ата-энеси берген. Алгач баласынын көңүлүн калтырбай, сураганын сатып берген ата-энеси Урандын ишинен жыйынтык чыгарына ишенген эле эмес. Бирок мындан 10 күндөй мурда Уран жасаган инкубатордагы жумурткалардан жөжөлөр чыга баштаган. Биринчи жөжө чыкканда мындай аябай сүйүнүп, мамамды чакырып, ошо бакырганга чейин бардым. Андан кийин ошол улам чыга баштады. Бир күндө 5-6 болуп чыгып баштады. Анан аябай сүйүндүм, болот экен дедим. Ушул нерсе менен ушундай иш алып барса да болот экен дедим. Башка мисалы башка мигрант болуп башка өлкөлөргө чыгып кеткенден көрө ушундай нерселерди ойлоп жасап чыгып, ушундай нерселер менен алектенсе деле өзүбүзгө жакшы болот деген ойдомун. Жасап бер дегендер болуп атат. Ушундай жазабайлы чогуу дегендер болот, жасап саталы ушул аппарат дегендер болот, анан жөжөнүн өзүн сурап келгендер дагы болот, сатасың деп келгендер болот, жумуртка бастырып бер дегендер болот, анан ошол колумдан келгенин баарын кылып берем. Түлкүбүз келип аткан биринчи, анан болгондон кийин эле таң калып өтүп калдык. Анан элдин баары кызыгат, бизге болсо жөнөкөй эле нерсе сыяктуу көрүнгөн менен элдер кызыгып көп баласынтип эле биз көңүл бөлбөйбүз чынында кыргыздар. Көңүл бөлбөй эле тиги эмне кереги бар, анын эмне кереги бар эле дейбиз. Мастерской сал дейт жакшынакай. Баары болсун жанагы орустардыкындай сонун. Баары болсун, ошондо баарын жасайбыз. Эмнеси бар деп айтат. Анан чын эле ошентип койсо мастерской жасап берип тигинтип мынтип көңүл бөлсөк кийинки жаштар балдарыбыз кыйын эле болгудай. Кыйын эле болуп кыргызды аста жетелеп ушундай сонун муун өсүп келатат азыр кыйын балдар. Мен ишенем. Уран бул эмгеги менен токтоп калгысы келбейт. Кичи бизнес кылам деген өспүрүм азыр жөжөлөрдүн ар бирин 50-60 сомдон сатып жаткан экен. Эми табылгасына өзүнчө патент алып, элге жайылтам деген тилекте турат.
Мирлан Кадыров, Азаттык.